Жалпы биздин катталуучуларга салам. Бүгүн биз балдар үчүн кыргызча контент аталышындагы конференцияга келген учурубуз. Бул жердин негизги максаты бул биздин келечегибиз болгон кичинекей бөбөктөрүбүзгө кыргыз тилинде мультфильмдер болобу, китептер болобу, бардык нерсени кыргыз тилинде жеткирүү болуп эсептелинет. Дагы да болсо конференцияда эмнелер күтүлөт, алдыда биз сиздерге чагылдырып беребиз. Экимин 24-чү жылдын 20-чү январында Новотел мейманканасында саат 14:00 балам үчүн кыргызча контент аталышында эркин талкуу форматында конференция өттү. Ага катышкан тилчилер, адабиятчылар, илимпоздор ушул тапта балдарга арналган китептердин аз болуп жаткандыгын талкууга алышты. Мына жерде докторуна уктардан бери отурат. Мисалы үчүн мен 40 жыл кыргыз тилин угадым болуп жүргөн менен балдарыма алым жетчү. Неберелерime alın yetmeye başladı. Sebebi onların gün yerlerin geçti görgünü sokka, orusça, anglisçe demek ister. Bu çırda atayınayız oğuz tildi bilmesi cümüşüz kalçıydı. Oşuluktan balam kaynamasını bizde oruç kolu bergen. Бирок бизден өткөн азыр балдарыбыз бизден өткөн мамкут болдубу. Аларга кыргызча сүйлөсөң, эмне дейсиң? Я русский, потому что русский лучше понимаю. О, мами, speak with me in English. Что comprend pas parle moi avec en français de. Замандын талабына ылайык, бүгүнкү күндө жаш өспүрүмдөрдүн көпчүлүгү орус тилиндеги берүүлөрдү көп көрүп, алгачкы сүйлөгөн сөздөрү кыргыз тилинде эмес болуп жаткандыгын эске алуу менен биргеликте Турар басмасы кыргыз тилинин сакталышы үчүн колдоо көрсөттү. Эң биринчи максат ушул проблеманы белгилеп, ушул чукул проблеманы көрсөтүп эме коомгочу. Анткени ар кандай лингвист, мугалим, коомдук кишмерлерди чакырдык. Ушундай проблема бар депчи. Көңүл буруш керек деп. Кичинекей балдарыбыздын тили орусча чыгып атат. Ал проблеманы көрбөйбүз, бирок бир 15 жылдан кийин бир муун кыргыз тилди колдонбой калат деген эмени азыр көтөрүп атабыз проблеманычы. Ошон үчүн биз дагы өз тараптан кыргызча жомокторду чыгарып атабыз. Ата-энелер кыргызча жомокту алып туруп, балдарына окутуп, ошентип мындай кыргыз тилди өнүксүн деп максат коюп атабыз. Биз деген акыркы чыгарган жомокторубуз бир француз иллюстратор бар, ошонун автордук укуктарын сатып алып туруп, кыргыз тилге которуп, ошону жана дүйнөлүк жомоктор бар го, Шарль Перонуку, Золушка деген, анан Түрүсү көрдөк, Гарфилд Андерсон. Ошондо окшош 11 жомокту чыгардык. Андан чыгары бүгүн жана коомдук ишмер Элдар Абакиров деген бар. Өзүн кичинекей кызына жомок жазыптыр. Кичинекей кыз жана 7-чи жылдыз деген. Ошол жомокту биз ушул Турар басмада чыгардык. Бүгүн бета чыгарылып болуп атат. Бешиктеги баладан тарта улуу муунга чейин бардыгына белгилүү болгон бака-бака балчак чыгармасынын автору мындай көрүнүш көпкө созулса, кыргыз тилин жоготуп алуу коркунучу бар экендигин айтып өттү. Бүгүнкү конференция эң аябай керектүү конференция болуп атат. Балдар темасына арналган, тили боюнча, музыканын кандай ролу боюнча деп мага аябай жагып атат. Көп маселелер айтылып атат. А негизи кыргыз тили деп атабыз. Кыргыз тилинде албетте мен баягы практик катары бакчадагы мектептерде иштеген адис катары айтат элем. Биздин музыканын ролу абдан чоң да кыргыз тилинин өздөштүрүүсүнө. Мен жаңы эле айттым. Бул баягы жомок окуп берип, ал да өзүнчө ыкма, а музыканын тили менен кыргыз тилин өркүндөтүү абдан чоң роль. Балдар темасында жазган акындар мындай жок кесе болуп атат да чындыгын айтканда. Мындай болуп атат да эми. Акындар балдарга көп чыгармаларда жазышат, бирок өзлөрүнүн чоңдордун тили менен. А музыкада болсо
Мен мисалы ойлойт элем, мына өзүңөр мисал катары айтып аткан ошо баканыр деп аткандан тарбиялык мааниси бар. Ата-энелерге дайбай эле мен кейде тарынып кетем да ошо кыргыз элине. Эмне үчүн ушул башка элдер келип биздин кыргыз тилге кызыгып үйрөнүп атышат? Биздин кыргыздын кыргызда болсо ата-энелер келип алып туруп жакшы сүйлөп аткан, кыргызча сүйлөп аткан балдарына келип алып туруп, кайра орусча жооп берет да. Ошон үчүн ата-энелердин көмөгү да чоң да. Бала бакчаларда үйрөтүп атышат. А үйгө келгенде орусча сүйлөп атышпайбы? Ошентпей биздин ата-эне эгер жакшы жардам бербесе, балдарга туура багыт бербесе, кыргыз тили ушинтип мындай аксап өз деңгээлинде жүрбөй калат да. Талкууда балдар үчүн кыргызча контент даярдоодо балдардын бүгүнкү кызыгууларын, азыркы замандагы дүйнө таанымын жана өзгөчөлүктөрүн эске алуу керектигин дагы белгилегендер болду. Анан эми балдарды биз эми азыр глобализация дейбиз, дүйнөлөштүрүү дейбиз, мындай маалыматтын көп заманында азыр биздин балдардын бардыгы интернеттен чыкпай калбадыбы? Интернеттен чыкпай калды. Ошол учурда мына азыр карап көрсөңөр жанагындай бир кинолорду кыргыз тилине которуп атышат. Керек болсо диний кинолорду, диний мультфильмдерди тартып атышат да. Аны ошол сыяктуу кылып бизде маселен эми Манас эпос баштаган 40 40тан ашык эпосубуз бар. Андан бөлөк биздин канча акын жазуучуларыбыз бар. Ошолордун баарын китептерин аудиолоштуруп, анан мыкты-мыкты эпосторубузду эми чоң бир Манас Семетей сети чоң эпосторго каражатыбыз жетпесе дагы бир жагынан баштап турмуштук, бир баатырлык чакан жомокторубузду, эпосторубузду бир мультфильм кылсак, ошондо бир жакшы сиңет дейт элем.